Саламатсыздарбы урматтуу партнерлор. Бүгүн мен сиздерге mail.ru почтаны кандай кылып ачат телефон номерсиз көрсөтүп бермекчимин. Бат эле ачып аласыз. mail.ru деп Google'га кирсеңиз, регистрация деп чыгат, аны басабыз. Андан кийин бул жерге өзүңүздүн данныйларыңызды жазасыз. Атыңызды, фамилияңызды, же болбосо өзүңүздүн балдарыңыздын данныйларын жазсаңыз да болот, бирок өзүңүзгө эң жакшы. Кошумча почта кылсаңыз, балдарыңызгын жазып койсоңуз болот. Мынакей, биринчи күнүн, андан кийин айын, анан жылын тандайбыз. 2018. Эми мужской, же болбосо аял болсо женскийди басасыз. Бул жерге өзү эле чыгып калат, мынтип ебк.ру, индох.ру деп. Мен бирок булар мага жаккан жок, мага mail.ru керек. Ошондуктан мен атын жазам, happy деп. Атын жазганда эле өзү чыгып калат, мынакей. Экинчиде happy 18 email.ru дейт, мага ушул жакты. Оңой да, жаттаганга да оңой, эсте калат. Эми бул жерге пароль. Мен 6 цифра пароль жаздым, менде туура болбой калды. Сиздер 8 цифра же андан жогору жазасыздар. Мисалы 2010 мы кылсаңыздар болот англисче. Андан кийин бул жерге өлкөнү тандайсыздар. Кыргызстан албетте, же Казакстанда болсоңуз Казакстан деп. Андан кийин бул жерге телефон номер жазып, өзүңүздүн надежный кылып алсаңыз болот. Бирок кошумча почта болсо телефон номердин кереги жок. Мына жерде азыр стрелканы көрсөтөм. Ошону басып киресиздер да, укажите резервную почту деп турат. Көрдүңүзбү, мынакей, мына стрелканын учунда. Ошону басып киресиздер. Анан мындай болуп чыгат. Зарегистрироваться дегенди басасыздар. Баскандан кийин сиздерге код жаз деп чыгат. Мен XA S кичинекей С жана 2-3 деп жаздым да. Бирок туура болбой калды. Себеби мен ката жаздым. Эми дагы жазам. XA 2 чоң С 23 деп дагы жазам. Бирок анда дагы болбой калат. Себеби дегенде бул жерде туура эмес жаздым. Эми карап турсаңыздар, X'тин А деп турат го, ал А эмес эле 4 экен да. Андан кийин чоң С, кичинекей С 2-3 экен. Эми болду, меники туура болду. Продолжитти басам. Уже почтаңыз ачылды, даяр. Кирип, почтаңызга сүрөттөрүңүздү коюп, бул жерге загрузить фото дегенди басып, же болбосо өзү бул жерге фото чыгат, фотолор. Ошолорду тандап, сохранить кылып алсаңыз деле болот. Ал өз эркиңиз, эмне кылыш. Болду, ушинтип кирип алып эле. Андан кийин сизге келген смстерди окуй берсеңиздер болот. Мына жерде почта входящий деп турат. Келген смстер, исходящий, ал кеткен смстер, черновик и отправление деп турат. Кыскасы ушул жерде бардыгы турат. Мынакей, буну сиздер атомиге деле коюп койсоңуздар болот. Атоминде адам каттаганда, регистрация кылганда почта керек болуп атпайбы? Же болбосо ошол apply'нга дагы коюп, apply'нга дагы катталсаңыз болот. Мынакей, ушинтип эле башкаларга да ушуну таркатып коюңуздар. Биздин каналга катталыңыздар. Алдыда дагы көптөгөн видеолор жарык көрөт. Саламатта калыңыздар. Кимде суроо болсо, төмөнкү номерге жазып коюңуздар. Мен бардыгына бошосом эле жооп берем.